Байчечек, Мурза Гапаров. Телефон шыңгырап атты. Кыяз анын үнүн көпкө угуп жатып араң ойгонду. Үйдүн ичи караңгы, кайсы маал экени билинбейт. Кечпи, түн ортосубу, таңга жуукпу. Аэропорттон самолеттордун гүрүлдөгөнү угулат, бирок алар күнү түнү учуп турушат да. Беймалда телефон чалган ким? Болгондо да шаардан эмес, телефондун коңгуроосу узун шыңгырайт. Эй, телефон шыңгырап атат, деди аялын түртүп. Бирок аял ойгоно бербеди. Турууга туура келди. Стол стулдарга чалынып барып трубканы алды. Алло? Бул Исаковдун үйүбү? Ооба. Ноокат менен сүйлөшөсүз. Ноокат мунун туулуп өскөн район эле. Ал жакта анын көп сандаган тууган уруктары жашайт. Атасы, апасы, ага-инилери, эже карындаштары, жеңелери жана тайенеси. Бирок алардын эч кимиси мынтип беймаалда телефон чалышчу эмес. Эмне болуп кетти? Ноокат жакта. Алло деген эркектин үнү угулду. Кыяз үндүн ээсин тааныган жок. Бул ким деп сурады. Менмин Кыяз, деди Ноокаттык. Жолдошмун. Кайсы жолдош? Кыяз Ноокаттан кеткенден бери 18 жыл жаңырды. Эми ал Ноокатына жылына бир жолу барат да. 2-3 күн туруп кайра баса берет. Бара-бара элден жерден жат болуп, жердештеринин кээ бирин унутуп да келатат. Кайсы жолдош? Тигил адам мунун аялдап калганынын себебин туйду окшойт. Жолдош пошточумун, деп кошумчалап койду. Жолдош аке, деди Кыяз ошондо гана. Алардын кыштагында ушундай адам бар эле, бирок ал кишинин буларга эч кандай жакындык, катнаштык жайы жок болчу. Ошондуктан анын телефон чалышы, болгондо да түндөлөп чалышы мурдагыдан бетер сырдуу көрүндү. Кош, телефон чалып калыпсыз. Кыяз, сен бир айылга келип кет ука, тайынең ооруп калды. Тайынеси мурда деле ооруп жүргөн. Кары киши да, бирок ал жөнүндө мынтип зарыл түрдө кабарлап, анын тынчын алышчу эмес. Демек, бир адиса болгон көрүнөт. Эмне, катуу ооруп атабы, деп сурады Кыяз, тиги кишиден түзүгүрөөк маалымат алыш үчүн. Кыйла бар, деди жолдош пошточу. Келишиң керек. Демек, бир адиса болгон деп ойлоду Кыяз кайрадан. Бирок аныгын билсе болот эле. Эгер ооруп гана аткан болсо, бара албайт. Эмки жумага чейин авторефератын тапшырышы керек. Айдын аягында диссертациясын коргойт. Кокус кемпир бир нерсе болуп кетсе, Кудай мунун бетин ары кылсын. Албетте, анда барууга туура келет. Бирок муну кантип билесиң? Түз эле өлдүбү деп сурашка оозуң барбайт. Тиги киши оозу мурду кыйшыйбай туруп сураганын көр деп жаман көрүп калышы мүмкүн. Кыштактын адамы да. Эми кантемин? Деди Кыяз өзүнө өзү. Бирок мунусу оозунан чыгып кетти. Иштерди эмне кылам? Иштериңди 2-3 күнгө кое турасың да, деди пошточу. Келбесең болбойт, кемпирдин көңүлү ооруйт. Кыязды үгүттөп аткан сый. Жок, кемпир бир нерсе болгон. Болбосо да акыбалы начар көрүнөт. Ачыгын эле айтып койбойбу, жарыктык. Ошентем да эми айлаганча. Тезирээк эле кел ука, бандачылыкта. Ой, ушул кишинин адептүүлүгү өттү. Тумандатып отурбай өлсө өлдү дебейби мусурман. Барамын, түшкө чейин кирип барамын. Баягыдан үйдүн ичи жарышып, аялынын жүзү, жылаңач көкүрөгү агарып келатты. Аялынын жүзү да, көкүрөгү да сулуу эле. Анын үстүнө жаңыдан эле баш кошуп, али ойноп оюндары кан элек, күлүп күлкүлөрү кан элек маал болчу. Ошондуктан аялын бир пас сүйкүм карап туруп, ошол замат анын койнуна барып жаткысы келип кетти. Бирок самолеттордун добушунан улам барар жери алыс экенин элестетип, кайра өзүн токтотту. Мунун ордуна аялын ойготуп, телефондон уккан кабарын ага карата өзүнүн кабыл алган чечимин айта баштады. Эмне, мен кошо барайынбы деп эснеп койду аялы. Кереги жок, деди Кыяз. Кемпир али өлө элек, анын үстүнө сен ал кишини көргөн да эмессиң. Андан көрө тынч жатып уйкуңду уланта бер, айдыңым. Жакшы бар, чыгып баратканыңда эшикти акырыныраак жапчы. Кыяз анын айтканын кылды. Аэропортко басып келсе, түшкө чейинки рейстерге билет жок калыптыр. Калп айтууга туура келди. Өлүк көмгөнү баратам, деди ал муңайым түр менен. Анан бул калпы жеңил желп эле айта салганына өзү да таң кала түштү. Бирок ошол эле замат мүмкүн бул калп эместир, чын эле энем өлүп калгандыр деп өзүн кайра актап жиберди. Айтканыңызды растай турган бирдемеңиз барбы, мисалы үчүн телеграммаңыз, деп сурады кассир аял. Кыяз бул кайгылуу кабарды телефон аркылуу билдиришкенин айтты. Кассир аны ишенip-ишенбей тиктеп туруп, кийин жөнөп жаткан самолетко бир билет жазып берди. Самолет бар болгону 50 минут гана учушу керек эле. Кыяз жол катар терезени карап келди. 1 жылдан бери Фрунзеден эч жакка чыккан эмес.
Мына эми шаар андагы өзүнүн машакаттуу тиричилиги артта жерде калып, ал өзүн жеңил, эркин сезе баштады. Жазгы жаратылыш анын көңүлүн көтөрдү. Айрыкча түндүк менен түндүктү бөлүп турган тоолордун өтүп баратканда жүрөгү туйлап кетти. Тоолордун кары кете элек экен. Жакында кетчүдөй түрү жок. Тоолор бири-бири менен туташып, алардын кокту колоту да жакшы билинбей, агарган бир кең мейкиндикке айланып, мелтилдеп тыптынч жатат. Мейкиндиктин бетинде үзүк-кесек оор булуттар калкып жүрөт. Самолеттон кийин Кыяз таксиге түштү. Такси аны туура эле кыштагына алып келди. Энеси өлүптүр. Муну ал атасынын эшигине чогулган элди көргөндө эле түшүндү. Көпчүлүк машинаны бурулуп карап калды. Кимдир бирөө шашып-ушуп үйгө кирип кетти. Ошол замат тынч турган үйдөн ый угулду. Дагы бирөө топтоп бөлүнүп, Кыязды утурлай жөнөдү. Жолдош пошточу экен көрсө. Келдиңби ука, деди пошточу. Кыязга нары бери колун берип. Эми мен эмне кылайын деп сурады Кыяз андан. Башка кеп сөзгө келбей туруп, ал дароо өзүн жоготуп койду. Бирок күйүттөн эмес. Күйүттү али сезе элек. Жөн гана өзүнүн жаңы акыбалынан шаштысы кетип калды. Жашы 35ке келип, ал эми өлүм житим дегенди башынан өткөрө элек болчу. А бул жерде тайынеси өлүп жатат. Тегинде бир айылдын эли аны жабалактап карап турат. Эмне кылышы керек? Ыйлап мени ээрчи, деди пошточу. Кыяз ээрчирин ээрчиди, бирок ыйга даяр эмес эле. Ал өмүрүндө өзгөгө ыйлап көрбөгөн жан. Тегил турган элден сүрдөп, баштагандан тартынып, шыпылдаган пошточунун артынан шыпылдап басып кете берди. Өкүрбөйсүңбү деп шыбырады пошточу. Ага кыйгач кайрылып. Анын сөздөрү жемеге окшоп угулду. Кыяз бар тобокелге салып, энемой деп керди. Бул сөздөрдү ал жөн гана сүйлөп койбостон, ыйга мүнөздүү обонго салып, созуп муңдуу кылып айтып жатты. Бирок көзүнө жаш келген жок. Шондуктан курган көздөрүн элден жашырыш үчүн плашынын чөнтөгүнө колун салып, жүз арчысын издей баштады. Кол салган чөнтөгүндө жүз арчысы жок болуп чыкты. Ушул тапта анын оюн түшүндүбү, кимдир бирөө чуркап келип, колунан портфелин ала койду. Кыяз бошой түшкөн колу менен башка чөнтөгүнөн жүз арчысын таап, көздөрүнө тотту. Пошточу экөө ээрчип келип, ый чыгып жаткан үйгө киришти. Адегенде далиске кийин төркү бөлмөгө түштү. Бөлмөнүн ичи караңгы экен. Кыяз босогого чалынып, пошточунун далысын сүзүп алды. Ошондо жүз арчысын жылтыра берип, ыйлап аткандарды чала була көрүп калды. Ыйлагандардын баарысы өзүнүн туугандары болуп чыкты. Атасы, апасы, ага-инилери, эже карындаштары, жеңелери баарысы жалгыз кишилик жыгач сөрүнү тегеректешип, текесинен ыйлап турушат. Сөрүдө энеси жатыптыр. Соо кезинде бүкчүйүп жүрчү кичинекей кара кемпир эми буттарын сунуп, боюн түзөп, узун болуп калыптыр. Үстүнө жабылган кара бакмалдан анын эч нерсеси көрүнбөйт. Кыяз энесинин жүзүн ачып көрүшү керекпи, биле албай койду. Жүрөгү эчтеке дебеди. Ал салт боюнча кандай болорун ал билчү эмес. Ошондуктан энесине 2 кадамдай жакын келип, кимдир бирөөнүн катарына туруп алып, мурдагыдай эле энемой деп өкүрө берди. А көз жашы дагы эле келбей атты. Үйдүн ичиндеги башаламан ызылдап аткандар да таасир этпеди. Энесинин суналган жансыз көрүнүшү да жүрөгүн эритпеди. Буга өзү таң калып, жан ачыды. Бир маалда бирөө ыйлаган бойдон келип, анын көкүрөгүнө башын койду. Караса, апасы экен. Апасы өзүнүн обондуу ыйына кара сөз кошуп атты. Кара сөздөрү Кыязга тиешелүү болуп көрүндү. Кыяз өз ыйынан кичине алаксып, апасынын эмне дегенин кызыгып тыңшап калды. Бирок ызы-чуунун арасынан апасынын «Тайынеңден айрылдык» деген сөздөрүн араң ажыратты. «Ооба, тайынымден айрылдык» деп койду Кыязда. Тегине өлүп жатат. А кишинин бир эле тайынеси болот. Тайынеси деген апасынын апасы, демек өтө жакын киши. Кыяз албетте муну түшүнүп эле турат, бирок акылы менен гана туюп, жүрөгүнө жеткире албай атат. Энемой. Апасынан кийин башка туугандары да бир-бирден басып келип, аны мойнунан кучактап ыйлап, аны менен өздөрүнүн кайгы-муңун бөлүшүп жатышты. Бирок баары биригип да ага өздөрүнүн кайгысын, көз жашын жуткура албай койду. Анын ички дүйнөсү бир караңгы кудукка окшоп, ак кудук таптакыр какшып калгансып туруп алды. Энемой. Кыяз эл көзүнө боздоп ыйлап аткан киши болуп көрүнүп, а өз алдынча өзүнүн какшыган кудугунан ым издеп, ага кайрадан суу пайда кыла албай атты. Жасалма жол менен болсо да өзүнүн көкүрөгүн жебеткиси келди. Бул үчүн ал энесинин ким экенин, анын кыял жоруктарын эстей баштады. Тайынеси акылдуу, боорукер адам эле. Өмүрүндө бирөөгө жаман сөз айтпаган, өзү да бирөөдөн жаман сөз укпаган киши. Бул турмушу түйшүктө өттү бечаранын. Балдарым,
Балдарымдын балдары деп жүрүп, акыры минтип жаны тынды. Кыязды абдан жакшы көрүүчү. Ал келген сайын аны айланып үйрүлүп, көз жашын көлдөтүп, сагынып тосуп алчу эле. Эми сенин балдарыңдын бешигин терметип жатып өлсөм, арманым жок дечү дайыма. Кыяздын жүрөгүн бул эскермелер да козгободу. Ал мурдагыдай эле көз жашы зыйлап атты. Энем ой. Бир маалда тыңшаса, башкалар басылып, өзүнүн гана үнү калыптыр. Кыяздын дагы башы катты. Токтосом бекен, же ыйлай берсемби деп ойлоп кетти. Кудай жалгап ушул тапта мойсотуу адам басып келип, анын жеңинен тартты. Жаңы басса, бул киши Кыяздын алыс тайекеси болуш керек эле. Болду эми балам, деди тайекеси. Баскыл. Кыяз ага ыраазы боло түштү. Ал дагы кичине ыйламыш болуп туруп, кийин басылып, кургак көздөрүн арчып калды. Абышка аны эшикке карай жетеледи. Эшиктеги элдин айрымдары аны менен унчукпай кол алыша баштады. Алар менен учурашып атканда Кыяз өзүн муңайым кармап атты. Келгениң жакшы болбодубу, деди жанагы тайекеси. Бардык тууган уруктар келип бүтүп, сен гана күтүп калганбыз. Тайының болсо кечинде каза болду. Бир түн түнөдү. Эми ал кишини зарыктырбай, тезирээк өз жайына алып барып коелу. Тайекеси андан уруксаат сурап аткансып көрүндү. Ушинтип ойлоп, Кыяз арсар түрдө башын ийкеңдетип койду. Кана, алып чыккыла эмесе, деп буйрук берди абышка кимдир бирөөлөргө. Кемпирди эшикке алып чыгып, көпчүлүктүн ортосуна коюшту. Бирок селдечен абышка көпкө чейин жаназа окуду. Ошондон кийин кемпирди жайга алып жөнөштү. Жергиликтүү салт боюнча көрүстөнгө эркектер гана бара турган, катындар ызы чуу түшүп кала беришти. Албетте, үйдөн узаганча өздөрүн кемпирге жакын санаган эркектер да өкүрүп ыйлап барышты. Кыяз үчүн бул дагы бир сыноо болуп, ал андан да өтө албады. Анын кудугу дагы эле какшып турду. Көрүстөндө көп күймөнүшкөн жок, жай даяр экен. Кемпирди дароо эле кое башташты. Ушул жерде Кыяз энесин бир көрүп калгысы келди. Бирок кемпирди ак шешепке уруп, баш аягын бууп коюшуптур. Арманда калды. Кемпирди жайга түшүрүп жатышканда бир боз бала буркурап ыйлап кирди. Агасынын кенже уулу экен көрсө. Баланын ыйы ушунчалык жеңил, ушунчалык күйүттүү чыгып атты. Кыяз балага таң калып да, суктанып да калды. Бул баланын курагында ал шаарга кетти эле. Андан бери 18 жыл өтүптүр. Эгер энелери 18 жыл илгери өлгөн болсо, ал дагы ушул балага окшоп ыйлаар беле. Көпчүлүк көргө топурак сала башташты. Бала андан бетер күчөп ыйлады. Кокусунан асманда газала сайрап жиберди. Кыяз көптөн бери газаланын үнүн уга элек болчу. Жалт этип асманды бир карап алды. Бирок өзүнүн каерде экенин эстеп уяла түштү. Дароо бирөөнүн колунан кетмен ала коюп, энесинин үстүнө топурак шилеп калды. Ат оргой сайрап турду. Бала ыйлап атты. Бир маалда Кыяздын кетмени бир байчечекти үзүп кетти. Байчечек топуракка аралаша түштү. Кыяз ойлонбой туруп, аны колу менен чукуп алып, анан ошол замат бирөө жарым көрүп калдыбы деп, шашып-бушуп, эмнегедир чөнтөгүнө сала койду. Бала ыйлай берди. Торгой сайрап жатты. Көпчүлүк кемпирди көмүп болуп, чубалып жолго түштү. Жаңы көрдүн алдында боздоп, бала гана калып калды. Кыяз бурулуп келип, аны ийинден алды. Жүрөмү? Энелерин жаңы конушка таштап кете беришти. Кыштакка кайтып келгенден кийин ал бирин сериндеп таркай башташты. Кечке жуук үйгө алыс жакын туугандар гана калышты. Кечинде дөңгөлөк каланган ысык очоктун боюнда отуруп, баарысы кемпир жөнүндө сөз кылып керишти. Бечара энем, Кыязды чакыргыла. Кыязды бир көрүп анан өлөйүн деп жатып, жан берди, деди атасы. Апасы бир калта өрүктөн чагылган данегин алып келип, Кыяздын алдына төгүп койду. Өзү чогултуп, өзү чагып, келсе беремин деп сага атап жүрдү эле, деди ал, көзүнө жаш алып. Кыяз баарын мелтиреп угуп отурду. Эртеси күнү кемпирдин үчүлүк ашын беришти. Аштан кийин Кыяз өзүнүн авторефератын, диссертациясын тезирээк бүтүрүү керектигин айтып, атасы менен апасынан кетүүгө уруксат сурады. Өзүң бил, деп койду апасы оор үшкүрүп. Барсаң бар, деди атасы. Баары бир кемпирди тирилтип албайбыз. Ал кайрадан шаарына учуп кетти. 2 күндүн ичинде тоолордун көрүнүшү эч өзгөрбөптүр. Асты жакта баягы эле аппак кең мейкиндик мелтиреп жатат. Бирок бул жолу тоолор да, суулар да, булуттар да Кыяздын делебесин козгободу. Анын көкүрөгү букка толуп, көңүлү чөгүп баратты. Ушул тапта ал бир нерсе ичкиси келди, бирок ичерине эчтеке жок эле.
чылым чеккиси келип чөнтөгүнө колун сунду. Бирок сигарет ордуна колуна бир жумшак, муздак нерсе урунду. Алып караса, баягы байчечек экен. Байчечек соолуп калыптыр. Кыяз аны ары-бери кармалап, селейип отуруп калды. Анын көз алдына көрүстөн элестеди. Бир паста жүзү өзүнөн өзү кызарып чыкты. Деми кыстыга түштү. Ал жийиркенич менен башын бир чулгап алды. Кандай айбанчылык деп шыбырады анын өзүнө өзү. Кандай айбанчылык, кандай айбанчылык. Ал өзүнүн ушул акыбалга келгенине жаны ачыды. Өзүнө өзү аянычтуу көрүндү. Өзүнө өзү боору уруду. Кокусунан анын көзүнө кылгырып жаш келе түштү. Жашы сыгылып тышка чыкты. Бетинен ылдый жылжып ага баштады. Кыяз көпкө чейин ыйлады. Ыйлаган сайын көкүрөгү жибип, ичиндеги бугу чыгып, өзүн жеңил сезип атты. 3 күнү зарыктырып келген бул көз жашка ал абдан сүйүнүп кетти. Какшыган кудугу жибип, ага кайрадан суу пайда болуп келатты. Демек, али кеч эмес экен.